23 октябрда Бишкекте 20'dan aşkın opozisyalık sayısatçı menen aktivistlerden üy jayında tintüü jürgüzülüp, İçki İşter Ministerliği tarafından karmalgan bolçu. Anda murunku sayısatçılar eldik kurultayda paydalanıp 10.000 adamdın katışırsı menen birlikte basıp aluğa dayardıktarının audio uguları tarap ketken. Kemperovat su saktağışına baylanıştu jayından kiyin karmalgan sayısatçı aktivist jana jurnalistlerden bögüt çarası 9 noyabrdan tartıp kayradan Bişkek şardık sotunda karala baştadı. Sot Bışıkanın murdağı müçesü Gül Nara Jurabayevanı 2 ayga kamakka aluu çeçimin özgörtkön jok. Kafeyana çoğulusta jok bolsom, mana başalamandı uyuşturuu aybın koyup atat. Бишкек шаарынын соту активисттер Али Шабдан менен Атай Бейшенбекти дагы үй камагына чыгарган жок. Буга чейин 1-май райондук соту аларды 20-декабрга чейин темир тор артында калтырган. Камакта калгандардын катарында Кеңешбек Дүшөбаев, Талай Мадиминов, Айбек Бузурманкулов, Клара Сорункулова, Куанышбек Кадыров, Нурлан Асанбеков жана Перизат Сурановлардын дагы бүгүт чарасы өзгөргөн жок. Оор кылмыштардын катарына кирет. Массалык башаламандыкты уюштуруу жана Birlikte basu berenesi 278 berenesinin negizinde 5 yıldan 8 yılga çeyin erkenden ajıratuu karalgan. Eğer de uşul uçurda bu ayal kişi olsa kanday jaran bolbosun bir de cazaga tartılat. Bürok eğer de uşul ayal kişilerimde koş boylu olgun bolsa ce olbosu bayağı übülöde übülö bağ uçu de koyut, karmelits de koyut. Uşul übülönün багуучусу боло турган болсо, анда үй камагын тандасы болот. Кемпровод маселесин колдонуп, ар кандай маалыматтарды таратып, элди бийликке каршы көрсөтүү аракетин жасап жаткандардын көпчүлүгү чоң кызматтарга жетпей калгандар экендигин талдоочулар айтат. Өлкө кыйын кырдаалда турганда элдин ынтымагын бузгусу келгендердин аракетине укуктук ба органдар тарабынан берилерин талдоочулар билдирет. Кемпроводду көрөлөк адамдар отуруп алып, мына кемпровод мындай болуш керек деп кыйкырып атат. Ошо компроватта курулушунда маселесин чечип атканда катышкан адамдар отурат ошо жерде унчукпай. Ошолордун элдин арасына келип мынандай болгон экен, кандай экен деп сурап териштирип албайбы? Мамлекеттик чоң жоопкерчиликтүү кызматтарда иштегендер бар. Иштеп алып, кызматтан бошоп калгандары бар. Ошолор эми кайтара бийликке келсем мен мындай кылатылым деген өзүнүн жеке амбициясын бирөөлөргө таң улаштан этият болуш керек. Кармалгандар буга чейин Кемпроватты коргоо кыймылын түзүшкөн эле. Ички иштер министрлиги массалык башалманды уюштурууга даярдык деген негиз бар экенин эскертип, саясатчы жана активисттер 2 айга камалган болчу. Президент Садыр Жапаров чагымчылдар элге туура эмес маалымат берип жатканын билдирип, чек ара маселесинде жарандык коомду этияттыкка чакырган. Камактагы саясатчылардын баш коргоо чарасы эртең дагы каралат. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Оштова.